Ассалому алейкум, достор! Дагы бир короого келдик, Замир байкебиздин короосуна. Замир байкеде беш кочкор чыгып атыптыр сатыкка, достор. Общий тартып коелу. Мына, достор, могу беш кочкор. Мына общий видте могу бар. Азыр четинен байкеден буюрса линиясын, жашын, баарын, данныйларын сурап беребиз. Замир байке, могу кочкордун жашы, байке? 2,5 жаш. 2,5 жаш. Мына карагылачы, 2,5 жашка. Небереси. Гулливердин небереси дейт да. Койго коюлган, э, байке? Результат бар. Мына, койго коюлган дейт. Мына могу биринчи кочкор, могу экинчи кочкор. Эң эле жашы ушул го, байке, э? Эки тиш. Эки тиш, э, жаңы эки тиш, э? Кривоножканын баласы. Мына, жаңы эки тиш экен. Могу кривоножканын баласы дейт. Прямой, э, байке? Карабылдын небереси. Могу кочкорлордун арасында эң жашы ушул экен. Мына. Байке, бой союн ченек эмессиңер? Жок, ченек элек. Кулак 20 плюс го, э, мунуку, э? 22, 23 чыгат. 22, 23. Мына могу үчүнчү кочкор, ой, экинчи кочкор, достор. Мына, достор, үчүнчү кочкор, байке, Замир байкебиздин, мына широкийдин. Тимур байкенин. Мына Тимур байкенин широкийдин прямой баласы экен. Байке, бунун жашы? 5 жаш. 5 жаш дейт. Кочкор 5 жашта дейт. Широкийдин прямой баласы. Кой койгонсуңар, э, байке? Коюп атасыңар, э? Коюлган. Коюлган дейт. Мына, байке, рабочийлер. Үчүнчү кочкор, достор. Мына, достор, могу төртүнчү кочкор, э? Ландрастын прямой баласы. Ландрастын прямой баласы дейт. 80 кызы эмеси. Энеси 80нин кызы дейт. Байке, бунун жашы кандай? 2,5 жаш. 2,5 жаш, э? 2,5 жаш. Байке, бою кандай болот? Бою 1 метрге жакын. 1 метрге жакын, э? Достор, мына байкайсыңар камерадан. Буюрса, колдон келишинче передавать этебиз артынан. Мына могул жерде бешинчи кочкор. Кара түстөгү кочкор экен. Белинде биртке агы бар. Байке, бунун жашы кандай? Ал да 2,5 жаш. Стариктин прямой баласы. 2,5 жаш дейт, стариктин прямой баласы дейт. Хусейн байкебиз. Хусейн байкенин коргосунан. Стариктин прямой баласы дейт. 2,5 жаш. Байке, буну да койго койдуңар, э? Бул да койго коюлган. Баары эле рабочий, э, байке, э? Баары койгонсуңар, козу алгансыңар, э? Берет, э? Буюрса, козу алганым истейт, берет дейт. Мага бешинчи. Мына, достор. В общем, беш кочкор. Силерге нумерациясы менен тартып бердик. Колдон келишинче. Замир байкенин номерин калтырабыз. Аны өзүңөр чаласыңар. Нумерациясы менен сурап аласыңар. Мен ошо аракет кылдым. Мына мондай беш мыкты кочкорлор. Замир байкенин короосун баарыңар эле билесиңер. Линиясы бар. Дурус, баарында кан бар, баарында линия бар дейт байке мына. Түшүнгөндөргө. Мындай мыкты кочкорлор. Жакшы, жакшы, баары. Баары жакшы экен, Замир байке, баары. Баары мыкты, баары жакшы. Ушул эле кочкорлордун козулары дагы бар, э, байке, э? Козулар да бар. Азыр мына, азыр буюрса, ушул эле кочкорлордун козулары да сатылат. О, беш кочкор сатылат, еще козулары да бар, козулары да сатылат. Азыр буюрса, аларды да силерге чалдырып беребиз. Мына, достор, Замир байкенин козулары. 6 ай, 7 айлык козулар экен. Мына, достор. Могул жерде, сразу айтып кетели, могу сөйкөсү барлар уже сатылбайт дейт. Булар уже сатылып кеткен дейт, могулар уже бирка тагып кетишкен дейт. А калгандары сатылат дейт. Мобу көп, көп, көп козу. Монтип чалдырып берейин силерге. Байке, орда беш кана отурат, э? Беш. Беш кана. Беш кана отурат экен мобу козуларда. 80дики бар, Гулливердики бар, Вованыч, Ландрас. А, Ландрас. Да, бирөөсү. А, широкий, широкий, широкий. Мына беш кочкордун каны бар экен. Тандап эметсеңер, байке эми келгенде түшүндүрүп берет. Кайсыл кимдики экен, могул жерде просто көп. Бүт мына 6 айлык, 7 айлык козулар. Мына, достор. Айда. Кулактары 19-20 дейт байке. Разрезтер бар, эми өзүңөр тандап сүйлөшөсүңөр. Цветтер жакшы экен баары. Мына арка. Мына, достор, баалары булардын 1000ден 5000 долларга чейин дейт Замир байке. Анын көргөзсөңөр келип тандайсыңар дейт, анын албетте келишими болот дейт, келишими болот дейт, уступка болот дейт. Сүйлөшөсүңөр. Канына карата, тигисине карата анын уже каждый алып чыгып өзүңөр байкап сүйлөшөсүңөр. Мына могул кочкорлор, достор, сатыкка Замир байкеге номерин калтырып кетебиз. Замир байке, а тиги кочкорлордун баасы сурабай калыптырбыз. Примерно канчадан канчага чейин? Так, а жерде, короче, тетиги кривонождордун баласы мен 150 деп атам. Калгандары андан өйдө да. 150, 150дөн. Мына тиги кочкорлор, достор, 150дөн башталат экен. 150дөн башталат, тиги беш кочкор. Сүйлөшөсүңөр. Дагы келип, үйгө келип сүйлөшүп, байкенин көңүлүн табасыңар да. Кимге жакса сүйлөшүп аласыңар. Всё, достор, каналыбызга катталабыз, лайк басабыз. Бизден видео, силерден лайк, жакшы комментарий, достор. Замир байкенин короосу. Мына, достор, мына чистый битал. Мына Замир байке ондай теке алып келиптир, ургачысы менен кошуп. Чет өлкөдөн келиптир. Буюрса могу эчкилерине кошуптур. Мына могусу, мына могусу тазасы, ургачысы менен кошуп алып келдим. Могу теке метровый теке экен, достор. Метрден даже өйдө, байке, э? А ургачылар модон да чоң болот экен, бул жаш да, э? Ал жаш улак. Улак, э? Кулактары канча болот экен, байке, булардын? 30-40 ба. 30-40, 50 болуп кетпесе карагылчы. Буюрса кийинки жылы уже улактары түшө баштайт могулардан таза. Эчке кызыккандар болсо, буюрса Замир байкеге келесиңер. Карагылчы. Метр плюс дейт. Кулакты байкадыңар, чистый бит алып. Жана базарга чыгып аткандар аралаш экен, мына могу таза экен. Базарда жүрөбүз. Мондай чоңду көргөн эмеспиз. Мына мондай чоңду көргөн эмес. Муну прямой алып келдиңер, э, Замир байке? Жок, бияка бизге Кара-Балтага келип, бир байкеден алдым да. Мына келиптир. Салам деген байкебизден алдым. Таптаза дейт, карагылачы. Кызыгып эле тартып коеюнчу дедим. Көрө элек болчумун, жанагы базардагылар аралаш экен, байке, мындай размер чоң жок экен. Могуларды эчкиге кошуптур, буюрса, улактар түшөт экен уже. Мына могу бирөөсүн атайын алып келчүмүн, таптаза түшөт, буюрса, тигиге коет.